Бутка тиде мынау чашкаларга атап аттырып эле салам болду, башка вариант жок. Өздөрүн элдик парламентте атап алгандардын артында тыштан каржылап тургандар бар экени буга чейин эле белгилүү болгон. Алар каражаттан тарта курал жарака чейин камсыздаганы интернетте тараган аудио жазууларда байкалып турат. Өлкөдөн качып кеткен мурдагы эки президент дагы биригип элдик парламентти тымызын колдоп жатканы да белгиленген. Ал арада дал ошол колдоочулардын арасында Россиянын генералдары да бар экендиги маалыматтар тарап кетти. Бул канча чындыкка дал келет азырынча белгисиз. Бирок ишембү күнү мамлекет башчы энелер күнүнө карата уюштурулган иш-чарада сүйлөп жатып, чет элдик генералдардын кулагы көрүнүп жатканын кыйытып өттү. Они открыто хвастаются, что за ними генералы. Мына аудио жазууда сүйлөшкөндөрүн уксаңар мактан жатышат. Биздин артыбызда чет элдик атайын кызматтардын генералдары турат дешип, дал ошол генералдардан кезектеги акчылар келгенин да айтышууда. Курал жарак албуттанган балдар да даяр экени белгиленүүдө. Керек болсо өлтүрүп, жок дегенде тизелерине атып салуу керек деп жатышат. Ошол өздөрүн элдик парламент деп атагандар 12 май күнү жыйын өткөрүштү. Кимдер жүрдү ал жакта? Акаевдин жакын кишиси Талгарбеков баш болуп, Бакиевдин оң кол болгону Тойбос Калматов. Игилдин жактоочусу Мотуев. Өлкөнүн тынчтыгын бузгусу келгендер бир нерсе болсо эч жагын карабай качып кетишет. Алардын тышта акчылары, айдактаган кожоюндары бар. Мындай адамдарды мекенин саткандар деп коюшчу ата бабаларыбыз. Президент өз сөзүндө өлкөнүн тынчтыгын бузууга аракеттенгендер эч аяусуз жазаланаарын катуу эскертти. Муну көп жылдык тажрыйбасы бар чекистер да колдошот. Бирок ошол эле убакта чет элдик генералдар деген кимдер деген суроо талкууга жем таштады. Бирок бул жерде россиялык генералдар деген сөз чыгып кеткенден кийин Москвада бул иштин иликтенишине кызыктар болушу керек дешет эксперттер. Чогуу чаран иш алып барып өлкөнүн туруктуулугун бузууну көздөгөндөрдүн жүзүн ачыктоо зарыл. Болбосо эки өлкөнүн алакасына доо кетиргиси келгендердин да иши болушу мүмкүн. Атүгүл өздөрүн генерал атагандар кадимки эле катардагы шылуундарда болушу ыктымал. Бул жерде менимче биринчи кезекте Россия тарапта кызыктар болуш керек. Бул тергөөнүн жүрүшүнө колдон келишинче кол кабыш кылыш маселеси, коопсуздук органдары бар алардын дагы. Мына бизде өкүлүү бар Кыргызстанда, элчилиги бар. Менимче ушул МИДтин линиясы боюнча дагы абдан мындай бир тыкыр иш жүргүзүш керек. Мүмкүн ал киши генерал да эмес, эчтеке эмес. Мен генералмын деп сүйлөп коюшу мүмкүн. Мүмкүн ал киши эч кандай Россиянын бийлик бутактарына тиешеси жок адамдар. Соода кылып жүргөн адамдар болушу мүмкүн, жай адамдар. Биз билбейбиз да аны. Аны тергөө көрсөтөт. Мындан улам тышкы иштер министрлиги тез арада Россиянын тиешелүү мекемесине кайрылуу жолдошу керек дешет эксперттер. Ошол эле убакта иш алып барып жаткан чекистерге да жетиштүү убакыт берүү керек. Себеби өлкөнүн ичинде чаң тополоң чыгаргысы келгендердин артында оңой адамдар турбаганы белгилүү. Аларды тез аранын ичинде ачыкка чыгаруу оңойго турбайт. Чет мамлекеттен каржылангандыгы жөнүндө элдик парламенттин жана кээ бир жетекчилери ачык эле айтышпадыбы? Бизди баланча деген генералдар мындай мамлекеттен толугу менен колдойбуз деп айтты деп. Аны тактоо оңой эле. Ошонун арасында жүргөн адамдардын чек арадан кайсы убакта өткөндүгүн билсе болот. Кайсы рейс менен каяка учуп барып келгендигин билсе болот. Анан кайсыл жерде ким менен жолуккандыгын билсе болот. Оңой эле анын баарын текшериш. Эксперттердин пикиринде атайын иликтөөлөрдүн негизинде тыштан каржыланып өлкөдө башаламандык уюштурууну каалаган дагы бир канча адамдардын ысымдары ачыкталышы мүмкүн. Себеби Акаев менен Бакиев качып кетти делгени менен алардын ишенимдүү адамдары тымызын иштерди жасап жүргөнүн акыркы окуялар айгинелеп койду. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.